Деңіздің көздері венгер жомағы трансильвания толорында адамдың таманы тиелек бір жер бар екен. өрөөндө куштардын сайрағаны жана суының ағымының үнінің башқа еч нерсе угулбайт аңчылар менен тоқойчылардың бұту бұл өрөөнгө баса ээн өрөөндө эркин өскөн дарактар куураса ордуна жаңы дарактар өсүп чыгат өрөндүн эң бийик чокуларында күрөң жана коюу көк түстө чөптөр өсчү экен чөптөрдүн арасында аппак гүлдөр боло турган ал гүлдөрдү үзгүсү келгендер ага эч качан жете алчу эмес анткени топурак борпоң болгондуктан дайыма көчүп турчу негизи ал жер суунун үстүндө өскөн чөптөр менен жабылган жер эле ал жерде басып жүргөндөр көлдүн үстүндө баратканын эч баамдабайт бул көлгө жогорудан караганда жүздөгөн кичинекей көлчүктөр көрүнөт Қою көк түстө болгондуктан көп сандаган кичинекей көк көздөр тиктеп тургандай бул көлдүн пайда болуу баяны мындай бул тоонун ары жагында дагы бир көл бар азиз анна көлү деп аталат өткөн убакта бул эки көл суу перилеринин мамлекети болгон экен анда көк сакалдуу перилердин атасы алтын чачтуу перилеринин сууга түшкөнүн карап олтурчу экен бойлору бир карыш келген перилер жалбырактардын үстүндө ойноп бутактан бутакка аттап куш айбанаттар менен ойношчу таза сууларга жуунушуп гүлдөр менен денелерин кургатышып көпөлөктөрдү кармап учушчу экен перилер ырдай баштаганда куштар да кулак түрүп аларды тыңшап калышчу алардын мындай кызыктуу жашоосу көлдүн жээгине адамдар келип жайгашканда токтоптур алар көлдүн жээгине чиркөө курушат адамдардын ызы чуусу падыша жана анын пери кыздарынын тынчын алат алар мындан кейін, көлдүн жээгине чыга албай калышат ошондон улам бардық перилер тоо этегиндеги башка көлгө көчүшөт бирок чиркөөдөгү коңгуроонун үнү ошол жерге чейин угулгандыктан алар ал көлдүн үстүн толук бойдон чөп менен жаап алышат анын үстүнө гүлдөрдү өстүрүшөт бул чөп жана гүлдөр жыл өткөн сайын көбөйүп отурат перилер кээде суудан чыгып айлананы караш үчүн кээ бир жерлеринен жылчыкчаларды калтырып коюшат көлдүн үстүндөгү көк көздөрдүн икаясы мына ушундайча болгон экен